Президент Садыр Жапаров Москва шаарындагы Кызыл Аянтта улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 78 жылдыгына арналган парадка ардактуу конок катары катышты. Салтанаттуу жүрүшкө 30 парадтык эсепте 8000ден ашык аскер кызматкерлери жана 125ден ашык аскердик техника дагы катышкан. Жеңиш парады аяктагандан кийин президент Садыр Жапаров жана Россиянын президенти Владимир Путин Армения, Белоруссия, Казахстан, Өзбекстан, Таджикстан жана Түркмөнстандын лидерлери, ошондой эле делегация башчылары жана улуу ата мекендик согуштун ардагерлери менен бирге Александр бакчасындагы белгисиз солдаттын мүрзөсүнө гүл коюшуп, улуу ата мекендик согушта курман болгондордун элесине бир мүнөт үн катпай таазим кылышты.